Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Мынакей, бүгүн айтылган, мынакей, Кубаныч акенин жанындабыз. Ошо лидерге келем, келем деп эле эч убакыт сааты чыкпайт. Кечээ акем менен ашта отурганда сүйлөшүп калдык эле, аке. Келдик. Тынчсызбы, аке? Иштериңиз болуп атабы? Тынчсыңбы? Зор. Ушинтип, аке, лидерди бүгүн бир элге тааныштырайынчы деп, мен өзүмдүн подписчиктериме, катталуучуларыма бир тартайынчы деп, ушул атты эч тарта албайм да, аке, келем депчи. Кечээ сизден сурансам, келе бер, ука, дедиңиз. Анан бүгүн келип бир, мынакей, лидер, лидер деп атагы чыгып, мынакей, элге таанылып, таштабаган сооруну калбады окшойт, аке, мунун, а? Ооба. Лидердин, кудай кааласа, азыр лидер жөнүндө, лидер каяктан келген, кантип келген, акам толук маалыматын алып берем азыр, кудай кааласа. Ака, бир башынан баштайлы эми. Ушинтип аттанып келип калдым сиздин жаныңызга. Биринчиден, укам, куш келипсиң. Куш келдиң, ака. Ишиңе ийгилик, укам. Сен да жаңы ачып, жаңы чыгып атасың, укам. Ооба. Подписчиктериң көп болсун, жакшы комментарий жазган подписчиктериң болсун. Айтканыңыз келсин, ака. Лидер Акмат акадан, тигүү хан Акмат акадан чыккан, укам. Хандын өзү Акмат акадан чыккан, а? Акмат акадан чыккан. Анан жанагы Түгөл Улашованын баласы. Ооба. Ошолордо булардын немеси бар да эми, алыш бериш, тууганчылыгы бар, ошолордо болот. Анан Акмат ака менен Жеңиш ака дос, экөөнү билсең керек. Ооба, экөө дос. Мындай кудайлашкан дос да экөө. Экөө ошо бири бирине ат подарка кылып, ошо тайларды, ошондон тай подарка болуп барып калат. Сүлүк кара жанагы жалды торат, Байсалда жүрөт го азыр, ошол барып. Баягы хан тору деген, а? Жок, хан тору мунун шериги, ал Сүлүк кара булардын атасы. А, Сүлүк кара булардын атасы. Жаке ака да бар мен билгенден, какы. Анан кара кашка болгон, ал базар коргонго кетип, андан жакшы деле неме түшпөй атат азырчы. Кулун түшпөйт, э, мен билгенде. Анан дагы бар экен сырт жактардан, алар дагы чалып айтып калат таарынып, мен хан тууралуу сүйлөгөндө элечи. Мен билбегендер көп бар. Аяк бияка кеткен, а? Кочкор ата да бар, коммунизм жакта менин үкөлөрүм да бар. Анан меники ошо Жеңиш аканын, Сүлүк каранын баласы. Сизге ошондо Жеңиш аканын үйүрүнөн чыгып келген? Үйүрүнөн чыгып келген. Мен кулунумду алгам, кичинекей кулунумду. Сүрөттөрүн сага таштап коем, немеңе кошуп коесуң, ука. Болду, аке. Кулунумдан баштап баккам. Анан ушинтип эле өзбек туугандар айтат го, алтысында ат болот деп. Алтыга эми чыкты да бул. Кудай кааласа. Кудай кааласа. Алтыга чыккан болсо, эки асый болобу анда, аке? Жаңы асый болот. Жаңы. Үч асый болот. Үч асый болот, а? Мындай эсептелет да: тай, кунан, пышты, жаңы асый, эки асый, үч асый. 6 жаш болуп атпайбы? Ооба. Анан ар жерде ар кыл эсептейт экен да. Жакшы. Ошол, укам, ушул улактарга даярданып аткан маалыбыз. Азыр суутуп атам атты. Эми качан даяр болуп калат, аке, бул? Ушу, кудай кааласа, октябрдын 20ларына даяр болуп калат. Уже даяр деле, уже нагрузка берсем, азыр адырга чыга элекмин да. Адырга басты, тегиз деле. Адырга басты. Азыр тегиз деле, ушу ичиндеги майын жедирип, бир ай ошентем. Анан экинчи айда уже адырга чыгып кетем. Чыгып кетип, нагрузка берип, атка качка берип, жанагындай. Өйдө ылдый, э? Өйдө ылдый бастырып, ат ошондон анан кийин өзүнө чыгат, булчуңдары чыгат аттын. Ооба, аке, лидер деп мурун көрө берет элем, видеолорун чыга берет эле, бирок көңүл бурбаган экенмин, аке. Бирок аттын кабаш кабагы өзү негизи хан уруктуку ошондой болот окшойт, аке, а? Ооба, жалдуу болот. Жалдуу болуп. Куйруктуу, кабактуу, үчөөсү. Аке, мунун багуусу жөнүндө дагы айтып бербейсизби? Кандай кылып багасыз муну, жаныбарды, лидер деп? Муну азыр эми бул жердеги нокендеги эле эң, мындай айтканда, атагына, атына жараша лидер аттардын бири да бул, мен билгенден. Анан башкасын тааныбайм. Лидер менен бир эч бир атты тең көрө албайм, мынакей. Эми жаныбар. Эл тараза эл сынчы. Ооба. Эл сындайт. Эми, ака, мен сизден, сиз мактабадыңыз, мен укпадым да, мен башкалардан укканымды айтып атам да сизгечи. Лидер деп көп угам да негизичи. Рахмат, рахмат. Анан ушул атты бир тартышым керек, эми каналды баштагандан кийин ушинтип аракет кылышым керек болуп атат да, аке. Өткөндө немеге барып келдим, ким эле? Урмат мен. Урмат акеге бардым. Анан кечээ күнү эле эмнеде, Муса акеге бардым. Эми ушундай күчтүү аттарды тартышым керек болуп атат да, аке. Ооба. Анан кечээ сизден сурансам, келе бер, укам, кайсы маалда бош болсоң, үйдөмүн дедиңиз. Мынакей, бүгүн убакыт сааты чыккан экен, келип калдым. Эми, аке, мунун тапташ жөнүндө дагы бир эми сыр кылып. Алып кетпесеңиз керек өзүңүз менен, элге ачык айтасыз да. Көбү чачын биздикичи, керенчилик. Аке, анан мурун саяпкерлер ушинтип бекитишкен экен да. Жок, биз бекитпейбиз, ука. Баягы бакканын саатын айтпай, суутканын айтпай, каерге чейин барып келиштеринчи бекитип сууткан экен да. Эми ошентип эми илгеркилерден угуп калабыз. Негизи азыр деле бар саяпкерлер, жок болуп кетпеди го, бирок негизинен айтылбаган жерлери дагы бар экен да. Эми мына жерде Ноокендин эли көбү тааныйт. Мына жерде менин абам бар, Сыдык деп, өтүп кеткен. Ооба, сыныкчы болгон ал. Ошо саяпкер болгон. Саяпкер десең, көбү тааныбайт анычы, сыныкчы деп тааныйт да. Ошо көп нерселерди үйрөткөн. Анан атам раматылык ветврач болгон атам. Атам андан ошентип, анан кичинекейимен ат баккан мен өзү жашыман. Анан саяпкер деп эл айтат экен. Өзүң өзүң айта албайт экенсиң. Туура, мен сизди саяпкер деп билем бирок, аке. Эми атты таптаганды, аны жашырыштын деле кереги жок экен. Бакканды 11де, 11ге чейин курсагын тойгозуп, суусун берип, алып чыгып каңкарып коем экен мен. Күндүз, э? Күндүз. Мен алигинтип бордоп бакпайм. Бордоп деп коет да. Тынбай чөптөн, жемден үзбөйт аттычы. Баш көтөртпөй багат да. Антип бакпайм. Ал айгырдан келген аттарды ошентип багат көбүнчөчү. Анан мен жайы менен ушу каңтарып багам. Саат 4кө чейин турат. 11ден 4кө чейин. 4тө отко коем, 5ке чейин тоет ат. Суусун берип, жемин берип, саат 11ге чейин кечке тура берет. Эми жайкысын айтып атам да, минилбейт жайында, күн ысыктачы. Анан 12ден кийин уже сулдурукту салып туруп, бошко берип коем. Комнатасында жүрө берет. Саат 6да отко коем. Эки маал, мындайча айтканда, каңтарылат да атчы. Каңтарат десе, тике аспайм. Ат, могул атты тике асасың го. Тике асканыңда аттын курсактуу атты асасың да. Өйдө кылып, курсактуу өйдө кылып асасың да, көзүнөн жаш чыгып, анан мына сулдурукту кажыган сайын пресс качка болуп, курсагы тартылат аттын. Анан мындай кылып, бош кылып, чымынын коруй турган кылып, жайдын күнү байлап коем да менчи. Нары бери жыла турган кылып, э? Жерге жатпайт, оонобайт, жүрө берет ушул жерде тегеренип, нары басып, бери басып. Ошо анан бастырган боюнча аз аздан кошуп барасың, шарт нагрузка бербейсиң атка, тердетпей, секин жабылабайсың. Күн ысык азында жабыламай көрүп турасың. А келгенден кийин кечкурун жабылап коем. Бастырып келгенден кийин, э? Азыр эми кулактары тердеп, көкүрөктөрү тердеп баштады уже чи. Аке, саяпкерчиликти мындай бирөөдөн үйрөнгөнсүзбү же өзүңүзчө аткармап жүрүп эле, э? Аткармап жүрүп, ошо абаман үйрөнгөм, ошо Сыдык дегенчи. Мен кичинекейимде ат таптагам, бир кара кашка атыбыз болгон, колхоздун айгыры болгон алчы. Ошону таптап, ошондон үйрөнгөнбүз да. Эми анан кийин студент болдук, аяка кеттик, бияка кеттик, ат үзүлүп калды. Жанагы уурулар күч алган, билесиң. Ошол маалда бул жерде тегиз аттар болбой калган. Ошондо ат кармай калдык. Атты деле бир кармаганыма бир 15 жыл болуп калды окшойт. Ат менен. Кайра эметкенимечи. Ооба, эми кыргыз аке кайра айланып келип казыгын табат дейт го. Ооба, ошо. Жакшы жаныбар, лидер мынакей, көпчүлүк эңсеп. Аке, мунун казактар келип дагы сураган боюнча айтып бербейсизби, аке, муну? Казактар келди, байыштар келди. Казактардан мурда байыштар келди. Могу ниязовдор, э? Ниязовдор келип, байыш келип көрүп, анан казактар келди. Андан кийин казактар баа кылды, мынчага бербейсизби, анчага бербейсизби деп. Бербедим, укам. Ушу даражага жеткизип туруп карматып койсоң. Ооба, эми мунун ордуна башка чыкмайынча кармайсыз да муну, аке, э? Жок, укам. Эми бул элге таанытып аткан ушул ат болуп атат да сизде. Көлүк эч нерсе болбойт, укам. Ооба. Муну эми ушу баасы чыкса беребиз, ээси чыкса беребиз. Эгер Ээси чыкса беребиз. Ооба, көңүлдөгү, ооба. Эки өспүрүм байлап койгом, кечээ уксаң керек. Ооба, эки он алып келди деп уктум. Базар коргондон жана Үч Булактан, Акыгыл ороздордон Маршалдын баласын алган. Ал, аке, мен хан деп укпадымбы, алар маршалбы? Алар хан. Хан, э? Алар хан. Жанагы Мажит ака интервью бергенде немеси бар, видеолору бар менде. Анда энелери маршалга ээлешип калабы? Эне тараптан ээлешет, эне тараптан ээлешет. Жакшы. Эми бул өрөөндө күчтүү аттар көп экен. Ооба. Секин секин атын угуп барып тарта бересиң экен, кудай кааласа. Улактар башталып калды. Кудай кааласа, улактан дагы келелерин тартабыз да, аке. Ооба. Мынакей лидер жаныбар, Кубаныч деген саяпкер акабыздын колунан чыккан лидер мынакей. Анан, ака, азыр хан отуруш болуп атат, кийин лидер отуруш болуп калат окшойт барып барып. Хан бойдон эле калат. Хан бойдон эле дейсизби, э? Хан бойдон эле калат. Лидер эми кийинки муундар эми айгыр коюшуп, мындан кулун алса. Азыр мунун баласы бар үч булакта. Ушунунбу? Бар. Лидердин баласы, э? Лидердин. Айгыр коюлганбы ошондо, ака, бул? Жаңы асыйында коюлган. 2 жылдан бери курукта да азыр. Анан такай курукта турбайт, бир 15 күн көккө коебуз болбоду дегенде. Кан суюлтуп, кан алмашат көктө. Кичине организм дагы. Алмаз алмай беребиз анча мынча. Витамин, а? Ошо жем жейт, мака жейт, суутуп атканда арпа берем. Азыр ушул турушта канча килодон жем жеп атат, ака? Азыр 2,5 кило, 3 килого чейин жейт да азырчы, в данное время. Сууткондо. Ушул менен эле кетет азыр, ушул менен эле чабылат. Болду, ушул 2,5 кило. Кышында сал неметкенде, алиги алсырап баштаганда, кичине буудай аралаштырып коем, кайракы буудайчы, тазалап. Анан неме кандай болгон, ака, бул өзүңүз мурун улак чапкансызбы, ошолор жөнүндө кичине? Эми кичинекейибизде кичине адырга чыгып чапчык эле. Аз маз, э? Аз маз чаап, кичине кызыгуу болгон да. Анан ат минип эле, ушу ат суутуп, ат таптап, палбандарга чаптырып эле жүргөнбүз ошондо делечи. Только улакка чаптырат элеңиз, э, мындай? Өзүмдүн акам болгон Садыр деп, аны көбү тааныбай калды. Өтө күчтүү палбан болгон, ушу Ноокенин районундагылар тааныйт, эски палбандар, мен теңдүүлөр көбү тааныйт Садыр аканычы. Өтө күчтүү палбан болгон, кыскараак чапты да, кыскараак чапты, көп чаппады. Ошого таптап, ат чаптырат болчумун. Ака, мындай күлүк бүлүк кармагансызбы же только эле ошо? Жок, улактын атын эле. Улактын атын эле, э? Кичинекей кезде пайга чапканбыз эми, кызыгуу болуп. Бирок пайге андай деле боло бербейт экен бизде, э? Азыр болбойт да, биз кичинекейибизде болчу эле. Мурун, э, күлүк кармашат эле. Көпай деген абабыз болгон, анын күлүктөрү болгон Рахманжанда. Какубай деген болгон Кара Булакта, анын күлүгү болгон. Эми бул өрөөндө да, Ленин жолдо болгон, ар бир өрөөндө болгон да күлүктөрчү. Пайге жакшы болчу эле, жорго салдырмай болчу эле. Колхоздун малында көп оюндар болот, улуттук оюндар бар жок болот эле да, күрөш. Жакшы. Лидердин жаныбар азыр бастырганы чыгып аткан экен, эми момент келип калдым, акам, алдынан тосуп чыктым өзү дагычы. Аяк биягы бир 20 мүнөт убактын алдым. Лидер жемин жеп бүткөнчө. Ушу 6ларга чыгам деп аткан эле да. Азыр мына азыр. Ака, ушул бойдон азыр бастырып кетесиз да? Ушул бойдон бир 2 саат, 3 саат бастырабыз да. Азырынча тегизге дедиңиз, э? Тегиз эле, ошо адырга даяр болуп калды, адырда деле тез эле сууп калат. Жаныбары. Мингенде бөлөкчө болуп калат го, ака, бу. Моюндары жуун. Ойноп калыптыр го жаныбары. Ай, машалла, лидер, машалла, машалла деп көрөбүз, туугандар. Лидер. Алиги кээ бар го, минсе менен путу кыймылдап турат, а? Ооба. Я бул андай жок мында. Мингениң деле өзү ынтыла баштайт. Жаныбары мингенде вообще бөлөкчө болуп калат экен, ака. Ат өзгөрүп кетет экен. Ай, жаныбары. Окей, Кыргызстандагы менмин деген келелерге жарап жүргөн. Бою 1,60 канча эле, ака, мунун? 1,65 чыкты. Бир группаларда сөз болуп, анан 1,65, а, бою? Таштабайсыңбы деп, 65 да. Ооба. Өзүм тарттым дейин, өзүм. Жаныбар лидер. Мунун сериси могул жери бийик да. Анан могул жери ийилчек. Бели тең, э? Бели ийилип турат. Ооба. Кайкалат. Ошол жери бийик экен. Жаныбар. Жакшы. Лидер. Ушундай бастыра бериң, эми чогуу чыгып кетебиз, ака. Жаныбар. Чай ичсем көнбөдүңүз? Жок, ака. Чайга рахмат. Сиздин ушу суроо жооп кылып атыңызды тарткызганыңызга өтө чоң рахмат, аманчы. Тарттырбайм, эмне укам. Туугандар, неме кылабыз эми, кийинкиде кимдин атын тартабыз, каяка барабыз, мен билгендерди, мен өзүм жакшы тааныгандарды тарттым мынакей. Кудай кааласа. Тарта турган аттар болсо, комментарийге жазабыз дагы, ушундай жакшы аттар болсо, барып тартып чыгарайлык элге. Кубаныч аке, тынч болуң, аке, рахмат сизге, Алла ыраазы болсун, ден соолукта болуң, аке. Ишиңе ийгилик, а, укам. Болуптур, аке, тынч болуң. Элдин адамы болуп, туура жолдо жүрө бер, укам, а. Оомин, айтканыңыз келсин, аке. Болуптур, тынч болуң, аке. Укам, а. Рахмат, Алла ыраазы болсун сизге.